1 февральдан 7 февральга чейинки жылдыздар төлгөсү менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Кой жылдызы. Эгер азыркы каржылык абалыңыз канаттандырбаса, жаңы киреше алып келүүчү булакты ишке ашырууга ыңгайлуу апта. Бирок тааныш билиштер аркылуу жумушка орношуу сунушталбайт. Өзүңүздүн күчүңүзгө гана ишениңиз. Сизге кимдир бирөө бут тосууга аракет кылса, баары бир ийгилик сиз тарапта болот. Жумуштарды жалгыз бүтүрүүгө жетишпей калышыңыз мүмкүн. Ошентсе дагы шашылыш чечим кабыл албаңыз. Букачар жылдызы. Ишен, бирок текшер деген кеп бул аптада сизге тиешелүү болот. Ар бир ишке кылдаттык менен маани берип, майда чүйдөсүнө чейин көңүл буруңуз. Документ иштерин бүтүрүшүңүз мүмкүн. Бардык кырдаалдан толук жана өжөрлүгүңүз менен чыгасыз. Дал ушул мүнөзүңүз үчүн айлана чөйрөдөгү адамдардын алкоосуна татыйсыз. Айрым адамдарды өз кызыкчылыгыңыз үчүн колдонгонуңуз туура болбойт. Эгиздер жылдызы. Бул аптада өзүңүздүн талантыңызды колдонуп, акча табуу мүмкүнчүлүгү берилет. Эмоцияга алдырып шашылыш чечим кабыл албаңыз. Турак жай боюнча маселелерди бейшемби күнү чечкениңиз ылайыктуу болот. Бойдоктор сүйүктүүсүнө арзуусун билдирип, ооба деген жооп алышат. Апта соңунда күнүңүздүн көпчүлүк бөлүгү автоунаада өтөт. Бөйөн жылдызы. Дүйшөмбү күнү сизге ылайыктуу иш боюнча сунуш түшөт. Каржылык абалы туруктуу, жумушту колдон чыгарып албаңыз. Жумуш көп, бирок андан ырахат алып көп киреше табасыз. Жумушта жетекчилик жана кесиптештер менен оңой тил табышасыз. Бул нерсе сиз үчүн азыр өтө маанилүү. Аны менен катар аптада башаламандык көп болот. Аны жеңүү сиздин колуңуздан келет. Көптөн бери жасалбай калган үй жумуштары сиздин энергияңызды алат. Ошондой эле жакындарыңыз тууралуу дагы унутпай, аларга жетиштүү көңүл буруңуз. Арстан жылдызы. Акчаңыз дагы күтүлбөгөн акча коротуулар дагы болот. Бир нерсеге катуу берилип кетпеңиз. Ийгилик фортунасы сизге жылмайбай калышы мүмкүн. Телефонуңузду жоготуп алуудан сактаныңыз. Апта ичинде бардык кырдаалда сизге тандоо болот. Жакшыны же жаманды тандоо өзүңүздөн көз каранды. Шаршемби чыгармачыл инсандар үчүн эргүү тартуулайт. Бейшембиде кандайдыр бир конфликтке туш болушуңуз мүмкүн. Дем алыш күндөрү мээңизди сергиткен тынч эс алууну сунушталат. Бийкеш жылдызы. Сизге түшкөн кызыктуу сунушка ойлонуп туруп жооп бериңиз. Анткени өзүңүзгө эң маанилүү деп эсептеген нерсеңизден айрылып калышыңыз мүмкүн. Капчыгыңызга сак болуңуз. Акчаңызды керексиз нерселерге жумшоонун кажети жок. Жана пландабаган сатып алууларды жасабай эле койгонуңуз оң. Тараза жылдызы. Каржылык жаатты өстүрүү үчүн болгон күчүңүздү жумшайсыз. Эгер көңүлүңүз жай албаса, иш боюнча жолугушууларды кийинки аптага жылдырып койгонуңуз туура болот. Ийгилик дагы, көйгөйлөр дагы бир убакта мойнуңузга үйүлүшү мүмкүн. Бирок коркпоңуз. Анткени кандай чечим кабыл алууну өзүңүз билесиз. Шаршембиде кандайдыр бир текшерүүдөн өтүп, же экзамен тапшырышыңыз күтүлөт. Дем алышка укмуштуудай пландарды койбой эле койгонуңуз туура болот. Чаян жылдызы. Дүйшөмбүдө кандайдыр бир гонорар же премияга ээ болосуз. Ал эми шаршембиде сизге ыңгайлуу сунуш түшөт. Сунушту кабыл алсаңыз, кирешеңиз дагы көбөйөт. Анын үстүнө сизге берилген жумушту мыкты деңгээлде аткарасыз. Өтө чыңалган аптада аябагандай көп окуялар орун алат. Өзүңүздү токтоо кармап, баарын сабырдуулук менен жеңип өтөсүз. Эсиңизде болсун, сизге жакын адамыңыздын колдоосу жана сүйүүсү керек. Ал адамга көңүл бурууну унутта калтырбаңыз. Жаачы жылдызы. Каржылык абалыңыз акыры барып оңолуп, карыздарыңыздан кутуласыз. Терең дем алып көңүлүңүз жай алат. Активдүүлүгүңүз жана жумушту сүйгөндүгүңүз менен көп ийгиликти багындырасыз. Бейшемби күнү ири суммадагы акчага ээ болосуз. Майда барат маселелерге маани бербегениңиз оң. Оптимист болуп, бардык нерсеге жеңил кароону үйрөнүңүз. Жекшемби жакындарыңыз менен жолугушуп чер жазышасыз. Текечер жылдызы. Маанилүү жолугушуулар жана сапарга чыгуу күтүлөт. Дипломатиялык жөндөмүңүздү көрсөтүүгө эми убакыт келди. Баары сиздин аракетиңизден гана көз каранды болот. Колдон келишинче шашылбаңыз. Эски көйгөйлөрдү чечүүгө жетиштүү убакыт бөлүңүз. Жакын адамыңыздын жана досторуңуздун колдоосуна ээ болосуз. Шаршемби күнү жеке жашооңузду өзгөртө турган жолугушуу күтүлөт. Окуяларга бай аптадан соң дем алыш күндөрү сиз үчүн өтө тынч өткөндөй сезилет. Суук уяр. Каржылык абал оор болгонуна карабай, андан чыгууга кудуретиңиз жетет.
кетет. Шейшембе бизнес үчүн жана талаштуу маселелерди чечүү үчүн ыңгайлуу күн. Бейшембеге иш боюнча жолугушууларды пландабай турганыңыз оң. Кесиптештериңиздин кеңештерин уксаңыз адашпайсыз, анткени азыр команда менен иштешүү эң маанилүү. Жакын адамыңызга жасаган мамилеңизди сырттан байкап көрүңүз. Орой, көңүл кош мамилени токтотуу туура болот. Соңку жылдыз белги балык жылдызы. Бул аптада досторуңуздун жана кесиптештериңиздин жардамына муктаж болосуз. Бейшембиде түгөйүңүз менен мамилеңизди солгундатып алуу коркунучу бар. Ага болбогон эле майда барат маселе себеп болушу мүмкүн. Андыктан кызуу кандуулукка алдырбаңыз. Апта аягында өзүңүздүн ишиңиз менен алек болуп, башка жумуштарга аралашпаңыз. Көйгөйлөр убактылуу, жакында баары ордуна келет. Сиздер 1 февральдан 7 февральга чейинки жылдыздар төлгөсү менен тааныштыңыздар. Жылдыздар кандай божомол айтпасын, баары өзүңүздөн көз каранды экенин унутпаңыз.